Joğurcaqdan heç qanday yardım gelişib, xəbər alıb görgən yox. Başqa kuşlar bulardı, kozuqon degen oy ketib atdı bizdə ki. Mana jabrlanuvçilardı, jabr tartqanlardı toliq tölüb yardım pulunu men suran atdım. Elmirza Manasulu Çeçmeçirinde bir mal sarayı, atasından muras kalgan üyü örtönüp кеткен. Көз ачып жумганча күлгө айланган. Учурда бул үй бүлөгө эл тарабынан көмөк көрсөтүлгөнү менен бийлик тараптан эч ким жардам берген эмес. Жогор жактан эч кандай жардам келишип, хабар алып көргөн жок. Чырдан ушул үй бүлөбүз бала чака коркуп калды. Азыр психический балдар жабыркады. Келип эч ким хабар албай атат, көрбөй атат. Мал сарай бүтүргөнүбүзгө былтыр 2 жыл болду. Ичинде 600'den aşık, 700'ге жакын чөп, 3-4 жылдык чөп күйдү. Керектүү буюмдарыбыз жашап албай турган абалга келди. Чечме айылынын тургундары өлкө башчыдан чек ара маселесин чечип берүүсүн, чырдан улам жабыр тарткан жарандардын чыгымдарын төлөп берүүсүн өтүнүшөт. Чек арага байланышкан чырда турак үйлөр гана эмес, тургундардын автоунаалары дагы жараксыз болгон. Дуалы калың жакшы үйүлү эди. Мына Өзбекстан тарабы ошол баскынчылык жол менен мына тараптан келип, берде элдин жоктугунан пайдаланышып, ушул жолго чек арага жакын жайгашкандыктан биринчи ушуга өрт коюшкан. Анан биздин суранарыбыз ушул элдин коопсуздугун, мына жабырлануучуларды, жабыр тарткандарды толук төлөп, жардам кылышыны мен суранат элем. Буга чейин Чечме булагын эки өлкөнүн жарандары ортодо ынтымак менен пайдаланып келишкенин айтышат. Суунун 80% Өзбекстанга агат. Айыл тургундары бул булак Өзбекстанга өтүп кетүүсүнөн кооптонушууда. Аталган булактын суусун 250 кожолук, ичүүчү суу жана сууга суу катары пайдаланып келүүдө. Эми булардын кылып аткан эмеси бизге нападениендей кол салды да, көз көрүнө элечи. Анан биздин келген таяр болгон тамагыбызга пут салып беришкилер. Бул эми билбейм эмне кандай ойдо кылышты булар. Булардын ою башка жакта болушу мүмкүн дегенден ой кетип атат биздечи. Биз булар менен бул ушу мезгилге чейин бир күн чыр чыгарган эмеспиз. Бакышкан эмеспиз, ынтымакта эле сүйлөшүп жүргөнбүз. Анан булардын эле эмес эмес, башка жактан бир башка күчтөр буларды козгогон деген ой кетип атат биздечи эми. Буга чейин жергиликтүү бийлик атайын комиссия түзгөндүгүн кабарлады. Бирок учурга чейин канча чыгым тарткандыгы жөнүндө бир жыйынтыкка келишелик. Зыян учураган мүлктөрү боюнча ал боюнча да комиссия түзүлүп, бүгүнкү күндө биз тиешелүү кызматтарга тапшырмаларды койдук. Мына буюрса жакынкы күндөрү комиссиянын корутундусу чыкканда бул келтирилген зыяндардын өз калыбына келтирүү боюнча бардык амалдар көрүлөт. 31 майда Түштөө Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагынын Чечме айылынын тургундары менен Өзбекстандын Сок районунун Чашма айылынын жашоочуларынын ортосунда чыр чыгып, бири-бирине таш ыргытышкан. Жаңжал аймактагы Чечме булагын талашуудан чыкканы маалымдалган. Анда 4 кыргызстандык ооруканага түшкөн, 11 киши түрдүү жараат алышкан. Айжамал Мырзадолот кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен облусу.